Caz mezgilinin aldı menen Ulan Nazaraliyev bal çileklerin tazalap kıştan aman esen çıkkan arıların jaygaştırat. Bal arılardın basımdığı bölügü Avstriyadan alıp gelingen Bakvast parodasındagı arılar. Uçurda 60'tan aşuun bal çilek bolso, ar birinde 40-50 mingdin tegeregende arılar bar. Balçı jılına mezgilge jaraşa çüydön baştap, Ысык Көл, Нарын облустарынан бал чогултат. Интенсивный зона земледелия деп коет, мунун да экспорцет ушундайлар көп айдалат, ошол жактарга барып, көчүп барып, анан ал жакта деле өз үстүн мына собственный страх и риск деп коет го, ошол жактан кишилерди таап, ошолордун чарбаларына, кашарларына коебуз. Ошо бал тартып бүтүп, анан кайра ошо башка жактарга көчүп, анан күзүндө кайра бул жерге тачокко көчүп келебиз. Азыгын кайра калтырабыз. Эң акыркы качкадан полный тартылбайт. Ошо азыктары калат. Бал чарбасында ишкерликти баштоо көп каражатты талап кылганы менен айыл чарбасындагы эң кирешелүү бизнес. Деген менен өлкөдө 153 миң гана бал челек бар. Андыктан бал чарбасын өнүктүрүп, экспортко чыгууга өзгөчө көңүл буруу зарылдыгы бар. Бүгүнкү күндө 150 челе миң челегибиз бар. Эми ошону көбөйтүп, ошол арынын ролу бүгүнкү күндө ушул жашыл экономика өтө чоң, өтө маанилүү. Эмне үчүн дегенде, ошонун артынан бүгүнкү күндө өсүмдүктөр өсүп, өнүгүп, жакшы көгөрүп жашарып атат да. Ошону деген биз көтөрүлүп, андан башка тиги арчылык азыктарында кичине элге жеткирели, ошол жетишпей аткандыктан ошол жагын кичине көтөрөлү деген ой бар. Быйыл социалдык келишимдин негизинде бал чарбасына өзгөчө көңүл бурулары маалым болду. Ал үчүн коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги социалдык контракт алуучу жарандарга финансылык сабаттуулук боюнча окутууларды жүргүзөт. Эми соцконтракт боюнча мындай болуп атат да, бүгүнкү күндө деген жакыр үйлөргө ушундай кичине 100 000 сом беребиз. Ошол кичине бир өзүлөрүнө жардам болсун деген ой менен берип атат. Эми арчылыкка деле берсек болот. Бирок бизде эми ачыгын айтыш керек, арчылыкка үйрөтүш керек ал үчүн. Ал арчылык мал эмес, ал деген чагат, ага деген үйрөтүп, ошол көндүрүп. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги Чүйдүн Сокулук районунда социалдык келишимге катыша турган жарандар менен жолугушуу уюштурган. Министрлик быйыл бал арчылыгына басым жасаларын жана учурда аталган келишимдин алкагында арчылык багытында 144 бизнес долбоор ишке ашырылып жатканын билдирди. Айдай Ташыбекова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй.